Клуб кылып алган для представителей ЛГБТ. Караган ушул айтам, ичине кирип текшерем деди. Элдер укташ керек, элдер укташ керек, түн ичинде эс алыш керек. Бияка, биз бияка кирип атабыз, эжеке. Ачык. Кечирип коюңуз. Эмнеге? Эмне менен кирейин деп атасыз? 102ден эме чакыруу түшкөн, ошонун негизинде кирели деп атабыз. Ошону чакыруу түшүргөндөн кийин эмне маселе менен? Азыр билесизби, Кыргызстандын аймагында тынчтык жөнүндө мыйзам иштейт. Урматтуу ажобуздун негизи кол коюлган. Сиз ким болосуз? Сиз ким болосуз? Ээси болобуз. Бияктын ээси болосузбу? Ооба. Угуп атасыздарбы, биякта музыка болуп атканын? Ооба. А эшигин ачпайсыздарбы, эмне ачпай атасыздар? Биз бияка кирели деп атабыз. Тарт, тарт. Э, кой, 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 мен сен. Карап, эмне кылып атасың сен, ай? Мен баягы күнү эле милицияларды ушуну киргизбей, мен ушуну түкүргөн. Эже, жарандардан түшүп атат арыз, калың. Жарандардан түшкөн жок. Чык, ал коюңду, ал колуңду. Алыстайм. Дагы милицияга берем, эй, дагы СБга берем мен, эй. Койчу. Жок. Дагы. Мына жарандардан арыз түшүп атат. Эй, байке, түшүп атасыңарбы? Уктатпай атасыңар элдерди, уктатпай атасыңар. Элдерди уктаткыла, эй, элдерди уктаткыла. Үй сиздики, бирок, видимо, под общественное пользование берилген. Биякта түнкү клуб болуп кетиптир. Мына младший лейтенант милиция, көрүп алыңыз. Младший лейтенант милиция Жусупов Кубатбекович. Мына да атпаймынбы? Жусупов Надырбек Кубатбекович. Мындай да. Суроо жетиштүү эле, байке. Биз дагы мыйзам чегинде жүрөбүз. Могу райондогу жарандарга тынчтык беребиз по любому, уктуңарбы? Кандай болбосун, баарына тынчтык беребиз. Элдер укташ керек, элдер укташ керек, түн ичинде эс алыш керек. Эй, силер эмнеге түнкү клуб кылып алгансыңар? Түнкү саат 10дон кийин тынчтык жөнүндө мыйзам бар. Эмне, а эмнеге бул общественное пользование берилген жерге мени киргизбей атасың? Милиция кызматкери эмне үчүн киргизбей атасың? Сен Эмне үчүн булар ичине мени жаап атат? Бул частная собственность эмес. Бул под общественное пользование берилген клуб болуп кеткен. Биз көрдүк, кандай адамдар чыкты бияктан. Биякта жарандарга уйку бергиле. Айлана чөйрөгө уйку бергиле, тынчтык бергиле. Бияк клуб болуп кетиптир. Токтом бар, токтом бар. Президентибиз кол койгон. Мен азыр Аны деген биз сакташыбыз керек. Түнү эч кандай түнкү клубтар башка жарандарга мешать этпеш керек. Пожалуйста, тетиги шаардагы клубтардай болсун. Эч кимге мешать этпегендей. Шумоизоляциясы болсун. Киргиле. А эмнеге силер тоскоолдук кылып жаап атасыңар эшикти? Токтот музыканы. Өчүрүңүз. Өчүр музыканы. Өчүр. Барчы, сүрчү.